Ассалому алейкум, ардактуу Кочкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоздор, амансыздарбы? Биз ноокаттагы чыгарылышыбызды улантабыз. Бүгүн 2022 жылдын 15 июну болуп калды. Биз Ноокаттын центриндебиз, Аныбар жандын үйүнө келип калдык. Бүгүнкү чыгарылышта кандай ат чыгат, маалыматын алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Мына андыктан экрандан алыстабаңыздар. Сиздерге дагы ушундай аттар насип кылган болсун. Мына ээсинен маалыматын сурайбыз, сиздерге болушунча жеткирип өтүшкө аракет кылабыз. Мына бизден алыстабаңыздар. Сиздерден лайк болсун, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар болсун, туугандар. Мына биринчи номердеги ат ушул экен. Дагы бирөө чыгат, эскерте кетебиз. Аныбаржан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң, ака. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы? Чакырган экенсиң, мына келип калдык. Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүңүз? Саламат, иштер жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Чакырыпсыңар, келип калдык. Будан бир ай, 2 ай болуп калды. Кел, чакырып, аттарыңы жакшы аттар чыгардың эле, тартып кеттик. Эми бул дагы жөн ат эмес окшойт мындай караганда. Эми бул атты, маалыматты ким берет, өзүң бересиңби? Жок, маалымат атам берет. Хажаке маалыматты берет, сен минип көрсөтүп бересиң адаттагыдай эле. Ондо бастыра берчи. Мындай туяктарыны көрүңүздөр, метрге салып дагы өлчөп беребиз, колго жооштугу, породасы деги эле. Хажаке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Келдик, ден соолугуңуз жакшыбы? Аллага шүгүр. Маалыматты өзүңүз берет экенсиз да, балаңыз минип өзү көрсөтүп берет. Ошо. Эми, Хажаке, айтсаңыз, аттын жашы кандай болуп калды, породасы кандай? Аттын жашы быйыл 5 жашар болуп атат. 5 жашар ат. 5 жашар болуп атат. Породасы? Россиядан келген. Россиядан алып келингенби? Россиядан келген. Shu 2 мен 3 yasharda orasida kelgan. Shuni tarbiyalab, endi yo'lga solib kichik. Кунандан өткөндө сиздин колуңузга келген. Кунандан өткөндө мен 2 жылдан бери кармайт экенсиз сонда? Ha. А, мына 2 жыл болуп калыптыр. Колго жооштугу, жеп ичиши кандай эми, такага туруштар? Yoshligi, xarakteri yaxshi oma. Yosh bolaga ham o'rgatganmiz. Shipirib qo'yaveradi. O't jem yeyishi joyida. От чөп, жем жейиши жайында. Ha. Мына көкүрөктөрүнү көрүңүздөр. Буну эми, Хажака, улакка салынып, чабып, мындай жөн койбосоңуз керек. Сиз дагы жакшы саяпкер палбандардын бирисиз. Балдар салса керек. Endi bollar ham haligi o'ta qiynaganimiz yo'q. Yo'liga solib, shu kichkina kichkina kirgizib, Кичине кичине киргизип койдубу? Katta sovrinlarga qo'yganimiz yo'q. Endi galaga kirishi yaxshi. Сорун алдырбай эле атка тарбияны берипсиз да онда. Tarbiya berdik. Kichkina yaxshilik ishi bo'lib qoldi. Повороттору жеңил экен өзү чоң болгону менен. Азыр метрге салып дагы өлчөсөк ондо атты. Mayli, bo'laveradi. Анваржан, мындай алып келип токтотсоң, атты бир өлчөбөйлүбү, анан кийин бою бийик, темир көк экен, мындай көк бурул дагы көрүнөт экен. Төрт казыгы таза, мындай эч кандай уба эмелери жок. Yo'q, Allohga shukur. Мына метрге салып дагы өлчөп көрсөтүп берели. Бир, мына азыр 70тен жогоруда турат. 1,70 экен да моюнга тийгизгенде. Эми 70 болсо эми 69. Эми бул семирсе 70ке баары жетет да. 70 экен деп кое берели. 1,70 экен. Ошондо аттын тогугандай мындай зардасы, ат уруштары, Зардасы, топтон жакшы, кирип чыгышы кандай болду эми? Mana o'zi bir oydan beri ko'kda turadi-da bu. Атты тазалап атасызбы? Hozir tuyog'i o'sib ketgan. Taqa ham yo'q hozir, ikkita oldi. Ошондо алдында эле така барбы? Ha, taqa yo'qda, tuyoqlar o'sib ketgan edi. Эми Chiqaruvdik. Ажаке, айтсаңыз, аттын эми мындай багылып турса, чаап кыйнабай эле коелу. Жаккан адам келип көрө берет же сиз менен байланышат. Xudo xohlasa. Аттын, биринчи номердеги аттын баасын канча дейсиз? 6000 dollar. 6000 доллар баасы. 6000 dollar. 6000 dollar экен мынакей. Kami bor ozmas. Кем болот, а? Биринчи номердеги аттын баасы 6000 доллар деп айтылды. Мына лайк басып коюңуздар, мына. Жаккан болсо, акырында номерлерди же экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Жакын, жакын, дагы жакындай бер. Экинчи номерде байкап туруңуздар. Экинчи номердеги ушул экен тору. Ажака, мунун жашыны кандай дедиңиз эми? Yoshi 2,5 yashar, Xudo xohlasa kuzda 3 yashar bo'ladi. Күзгө 3 жаш болобу? Күзгө 3 жашар болот. Күзгө 3 жаш. Токтотуп турчу, Анваржан. Так. Мында бою бийик экен, а мына кандай эми тавро? Бу ошо Бишкекте тамга баскан ошо бир адамдын немеси. А, бир өзүнүн эни дең, бир конзавод эме белгиси. Буну атасы российский буденновский деген. Атасы будён деп келгенби? Ha, энеси Бишкек болгон. Бишкек. Чачыштырылган. Тишини көрбөйлүбү анда мындай туруп? А. Тишини көрсөтө бер. Ювашлыгы, характери жакшы. На. Суу раслап. Бир ай болду раслап бүткөнүгө. Ошондо кечки тай экен эле да, мындай эме болгондо. Күзгө деди тегеси. Мен ушу 1 жашарга жетип, жетпестен Бишкекке. Азыр бул така барбы, жокпу? Буту кол таза. Сугуруп ташаганбыз. Бул азыр минилип, үйрөтүлүп даяр элеби? Ha, минге. Мындай бастырчы, мындай чаткаяктарында мындай соруларын. Бою канча чыгып калат эми, ажеке, муну өлчөгөнсүзбү? Өлчөгөнүм жок. Өлчөнгөн эмеспи? Ha. Бул сизге качан келип калган? Канча, качан келген эми сизге, канча? 1 жашарлыгыда. 1 жашарынан бери? Жетип жетпестен алганмын. Жетип жетпей келип калганбы? Келгенмин. А, Бишкектен алдыргансыз. Ha. Аха. Так, ошондо бул жаңы эле үйрөнчүкпү, быйыл миндирдиңизби? Жок, жаңы көргөнчөк эмес. Кыла почти 1 yıl, 1,5 yıldan бери минилет. Минилет же? Жакшы жолго сап койгонбуз. Эмне, бул дагы багуудабы же? А? Багууда турабы, багылып турабы азыр бул? Жок, буям кудду ошондой көккө коюп, буну энди буну ham бакууга киргизилдик. А, тазалап туруп багууга киргиздиңиз. Энди айтып атамын. Мына көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Эми, ажеке, айтсаңыз, бунун баасын канча дейсиз, экинчи номердеги торунун? Буларга кайманат койгон эмессизби? А? Кличка койгон эмессизби? Кличка койгонум жок эди. Анваржан, бастыр. Баасыны канча дейсиз эми мунун? Баасын айтыңчы. Баасы 6000 доллар бунун. Бунун дагы баасы 6000 доллар. Мынакей, көрүңүздөр, кайсынысы жакса, эми номерлериңизди Көрсөтсөң, балам. Мындай минип көрсөтсө болобу? Минип Бир минип көрсөтсө көрсөтчү, болот, мындай бир. Кол жогош элеби, ошондо бир Өтө көрүп коелу. жабаш. Характери зор бунун ham. Эч немеси жок. Адамга жакын элеби? Адамга өтө жакын. Кылык пылыгы жок. Толку жайында буну ham. О, мындай эме кылганда бул мингенде өзгөрүп турат экен, э, жаныбар. 6000 доллар дедиңиз. Эми бунун телефон номерлериңизди айтсаңыз, кайсы номер менен сизге байланышса болот? Телеграм иштетесизби? 60 48 48. 500 +9 96 551 менен 60 48 48. 48 номерлерине байланыша бересиздер. Мына сиздерден атка лайк болсун. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Ушундай ат издегендер байланышып алып калыңыздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар. Чыгарылышыбыздын акырында мындай туруп метрге салып коелу. 65тен жогору, 68 экен, а? Ошондо эми, ажеке, айтсаңыз, бунун бою дагы өсөбү, өспөйбү эми? Буну энди алып атып ошо атасынын бою 1,80 болгон. Атасы 1,80дин баласыбы ошондо, а? Атасы 1,80дин баласы. Ошондо өсөт. Ha, бу чачыштырылган да ошо Мынакей. Буденновский деген породага чачыштырылган. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.